Саламатсызбы, агалар, саламын айтат балаңар. Тоңдуң издеп келаткан торпогуңар, танаңар. Амансыңарбы, агалар, айылдан келди балаңар, кулунуңар, тайыңар. Ошо курулай жүргүн барыңар, ой. Жогору жагы Чоң Токмок, Чүйдөн келген баламын. Чогулушта көп ырдап үйрөнбөгөн баламын. Өзүмдүн атым Ысмайыл, Борончунун уулумун. Какайганга какайган, сыйлашкандын кулумун. Акын калык аганын алсам деп келдим сабагын. Көрөнгөңдөн жуткурсаң, менин көбөйөр белең жамагым. Араңарга кошулуп акын болсом деп келдим. Менин акталар бекен талабым, ой. Эбали. Деп кайырганда, калк атабыз бир жагы жооп кылып, экинчи жагы батасын берип, минтип ырдап турган жери дейт калк атабыздын. Саламдашып эң ырдадың, салтың акын баштанып, ошонуң жакшы чынында олтурган болбойт жасканып, жери тааныган күлүктөй жетилерсиң такшалып, токтолуп ырдап бергениң толкундаттың өзүмдү. Топума ченеп берейин, токтотуп калсаң сөзүмдү баштыктап дагы берермин. Балам, байкап бир жүрүп өзүңдү. Талантың болсо тартынба, таянчың болом эң артыңда. Эсиң болсо эң элпек бол, эл көңүлүнө калтырба. Үстү үстүнөн күчөтүп, үнүңдү кошуп заңкылда. Акындык деген эген болот, агып жаткан майга окшоп, малында жутуп калбасаң, батып бир кетет айга окшоп. Эл тааныгын артымдан, балам, ээрчип бир кунан тайга окшоп деп акындык жолго салган дейт Ысмайыл атабызды калк атабыз. Эбали, эбали.